Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Москва шаарында эмгектенип жүргөн мекендештер! Мекенден алыс жүрсөк дагы, Ала Тообузду унутпай, Москванын бир четинен орун алган, Тула областына караштуу Заводской районунан Ала Тоо деп айыл ачылганы баарыбызга белгилүү. Ала Тоо айылыбыздын ачылганы бир жылдын жүзү болуп олтурат. Бир жылдын ичинде көптөгөн мекендештер жер алып, үй салып, бир чоң айыл болуп олтурат. Ушул айылды түптөп, баарыбыздын башыбызды бириктирген Алайчиева Баркан эжеге терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Эми сиздерге ушул айыл боюнча кененирээк маалымат берип кетсек. Эми сиздерге Ала Тоо тууралуу айта турган болсок, бул биздин генпланыбыз Ала Тоо айылыбыздын. Бул биринчи Ала Тообуз, бул экинчи Ала Тообуз. Москвадан 120 километр аралыкта, 1 сааттык жол машина менен. Участоктордун баалары 25 миңден болуп жатат: 6 сотиги 150 000, 8 сотиги 200, 10 сотиги 250 000. Биринчи Ала Тообуз бүтүп, мына экинчи Ала Тообузду баштадык азыр. Биринчи Ала Тообузда свет, суу, газ, баардык все условиялары бар. Экинчи Ала Тообузда уже бүт документтер баары даяр болуп жатат азыр. Бул участокторду Кыргызстандын эле ID загран паспорт, российский паспорт, материнский капиталдарга да алсаңыздар болот. Кененирээк маалыматты алыш үчүн биздин офиске кайрылсаңыздар болот. Биздин офисибиз Москва шаарында, метро Текстильщики, улица Шерстяная, 1, корпус 2де. Биз сиздерди күтөбүз.